Bugün ülke başçısı Almaz Bek Atambayev, UKMK'nın antikorrupsiyalık hizmetinin direktörü Olan Israilovtu kabul aldı. Joluguşuda mamleket başçısı korrupsiyalık bağıttağı kılmıştardı anıktoo jana tergöö boyunca jürüp jatkan iştir. Andan tashkarı mamlekettik biylik jana başkaru sistemasında korrupsiya menen күрөшүү boyunca mından arkı plandar toorasında maalumatты укту. Улан Исраилов коррупцияга каршы турууда алдын алуу мүнөзүндөгү антикоррупциялык чаралардын натыйжалуулугун арттырууга өзгөчө көңүл бөлүнүп жаткандыгына токтолду. Өлкө башчысы Алмазбек Атамбаев антикоррупциялык чараларды мындан ары өркүндөтүү жана коррупцияга каршы аёосуз күрөштүү улантуу зарылдыгын белгиледи. Премьер-министр Сооронбай Жээнбеков өлкөнүн бизнес чөйрөсүндөгү өкүлдөр менен жолукту. Ага жаш ишкерлер ассоциациясы, бизнес бирикмелер, эл аралык ишкерлер кеңеши, күнөсканалар бирикмеси, улуттук бизнес альянсынын жана кичи гестер бирикмесинин өкүлдөрү катышты. Анда кичи жана орто ишканаларды өнүктүрүү, зергерлик, айыл чарба, туризм, курулуш жана транспорттук тармакты өнүктүрүү, мамлекеттик органдардын көзөмөлү жана мамлекеттик чек аралар аркылуу товарлардын өтүүсү туурасындагы маселе талкууга алынды. Премьер-министр Сооронбай Жээнбеков белгилегендей, өкмөт бизнес түзүмдөрү менен өз ара аракеттешүүдө мамлекеттик органдар тараптан мыйзамдуулуктун жана тартиптин сакталышына чоң көңүл бурууда. Тапанча менен көлдөн сүрөткө түшкөн милиционер кыз окуянын чоо жайын айтып берди. Эс алып жүргөн милиционер кыздын тапанча менен түшкөн сүрөтү кызуу талкууга жем таштаган. Ысык көлдө кызматтык тапанчасы менен эс алып жүрөт делген Баткен облустук ички иштер башкармалыгынын кызматкери курал оюнчук экендигин билдирди. Бул туурасында Баткен облустук ички иштер башкармалыгы кабарлайт деп жазат Спутник сайты. Эскерте кетсек, буга чейин ысык көлдө эс алып жүргөн милиция кызматкеринин кызматтык тапанчасы менен түшкөн сүрөтү коомчулукта кызуу талкууга алынган. Бүгүн Өзгөн көчөсү ачылып пайдаланууга берилди. Иш-чарага шаар башчысы Айтмамат Кадырбаев, Ош шаардык кеңештин төрагасы Жапар Ормонов жана шаардын аксакалдары, тургундары, мекеме ишкана жетекчилери катышты. Мэрдин айтымында шаардын инфраструктурасын өнүктүрүүгө көп аракеттер көрүлүүдө. Маалым болгондой, Наваи көчөсүндөгү көпүрөнүн курулушунун 3-чү этабындагы бүгүн жыйынтыкталды. Бул көпүрөнүн курулушу менен анын жанындагы жолдорду оңдоп, түзөп чыгууну шаардык мэрия убада кылган болчу. 3-чү этап менен анын жанындагы жолдор оңдолуп, түнкү жарыктандыруу, жашылдандыруу иштери дагы аткарылды. Белгилей кетсек, базардын айланасында унаа тыгындарын жараткан жолдун баары ремонттон өткөрүлдү. Өзгөн көчөсүнүн узундугу 345 метр, ал эми туурасы 13 метр. Мына бүгүн биз жалпысынан айтканда көпүрөнүн курулушуну, Наваи көчөсүндө көпүрөнүн курулушуну негизинен 3 этапка бөлгөнбүз. Мына акыркы бүтүрүүчү этабында бүгүн турабыз. Бүгүн ошол 3-чү этабы бүттү десек туура болот. Акыркы ошол 3-чү этабына бул кошумча жолдордун курулушу, благоустройство, озеленение и тротуарларды оңдоо, түзөө маселелери каралган. Мына бүгүнкү күндө ошол 3-чү этап толугу менен бүттү. Кошумча жолдордун, ушул көпөрөгө салынган кошумча жолдордун жалпы узундугу 1,5 километрди түздү. Мына ушул Өзгөн көчөсү акыркы көчөлөрдүн бири болуп эсептелет. Негизинен ушул Борбордук базардын айланасында жайгашкан көчөлөрдүн инфраструктурасы толугу менен бүттү. Көчөлөр бүттү, латоктор, түнкү жарыктар менен камсыз болду. Ал эми бул Өзгөн көчөсүнүн жалпы узундугу 345 метрди түзөт. Сметалык баасы 9 миллион 600 миңди түзөт. Туурасы 13 метр. Ал эми тротуарлары 2,5 метрден 5 метрди түзөт. Мына бүгүн сиздер менен биргеликте ушул көчөнүн ачылыш аземин жасадык. Ушул көчөбүз ак жол той болсун. Кылымдарга, шаардыктар үчүн кызмат кылсын деген ой тилегимди билдирмекчимин.